Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер менен Чакарем. Бүгүнкү чыгарышта Түштүк Кореяда обзордо Hyundai Porter жана биздин Кыргызстанга абдан сүймөнчүлүк машинелерге айланып аткан 4WD Porter 2, 2020 жылкы, механика, туугандар, Евро 6 мотордо. Өтө сонун, таза машинабыз, эч кандай ДТП болгон жери жок, замена болгон жери жок, краска болгон жери жок. Машинабыздын абалы өтө супер, 10 балл деп да бааласак болот машинеде, себеби ушунчалык таза, жакшы карап айдап туруп буга чейинки айдаган хозяини, туугандар. Кореяда баасы 11 миң доллар, туугандар. Кореяда баасы 11 миң доллар, жол киреси Кыргызстанга чейин жетип барышы 2 миң доллар, ал эми растаможкасы болсо 1300 доллар, оформление 600 доллар кетет, туугандар. Ушуну кошсоңуздар, Кыргызстанга под ключ барып түшүшү. Эгер ушул баа туура келсе, мага WhatsApp номериме байланышсаңыздар болот. Ал эми кимге кымбат десеңиздер, комментарий калтырып, жакшы класстан басып туруп, комментарий калтырып коюңуздар, сиздерге да арзан портерлерди тартканга аракет кылабыз таап бергенге, иншалла. Обзорду баштайлы. Машинабыз Gold Premium да, сиздер көрүп турасыздар. Gold Premium деген бул самый максимальный комплектация дегенди түшүндүрөт, туугандар. Төрт дөңгөлөгү тең жаңы экен, зимний баллондо экен, туугандар. Мына 15 размердеги протекторлордо полный колум кирип кетип атат мына ушчу могул жерге чейин, значит, жаңы состоянияда экен, туугандар. Машинанын төрт дөңгөлөгү тең абсолютно таза экен. Салондо эч кандай бир царапина, мятина, эч кандай эмеле жерлери жок экен. Бир сыйра көрсөтөйүн краскасын да, видеолорун полный жөнөтөбүз, эгер кааласаңыз. Бул жакта дубль кептердики билесиздер, беш крючок болот, эки, үч, төрт, мына беш крючок, кыскараак болот, туугандар. Арткы жагын көрсөтөйүн, эч кандай чирик мириктери жок машинеде, машина таптаза экен, туугандар. Артында жапжаңы запаскасы турат, иштете элек экен, запаскасын салып коюптур, туугандар. Арткы жакта листтери деле жакшы экен, абалы жакшы. Борту деле таптаза. Так, арткы бул жагында полный заводской пломбада экен машинанын. Мына караңыздарчы, кожаларда жыртык мыртыктары жок, таза. Ичи деле өтө сонун, запахтары деле жакшы, мындай тамеки самекинин запахы жок экен ичинде деле. 2023 ай, туугандар. Мына машина абсолютно сонун, бийиктигин көрүп турасыздар. Караңыздар, кандай бийиктик, 570ке чыккандай эле болосуздар, 570тен да бийик окшойт, туугандар. Так, мына бул жагы круиз контроль, мультимедиа, голосовой прием полный толук, туугандар. Евро 6 мотору, алты ступка, туугандар. Раздатка, туугандар, бөлүп үзүп эме кыла бересиздер. ПТО да бар экен. Арткы айнекти ысыткыч, подогрев руля, подогрев сиденья, обдув сиденья, штатный магнитофон, кондиционер, печка, туугандар, антизанос, держатель полосы, USB, Bluetooth, туугандар, и плюс еще монитор да бар экен, туугандар. Машинаны бир сыйра от алдырып көрсөтүп коеюн. Видеорегистраторлор бар экен, ички салондору таза экен, туугандар. Машина жакшы, 120 000 оригинал пробегте, туугандар. 120 000, эч кандай ошибка жок, туугандар. Бул жакта, так, заднийга салып көрсөк, камера иштеп атат как положено. Мына, туугандар, машина чындыгында моторунда эч кандай шум пум эме сеп чоюлган жерлери жок экен. Мына, туугандар, ушул баа кимге туура келсе, чала бересиздер. Кореяда баасы 11 000 доллар. Мен моторуна жооп берем, эч кыжалат болбоңуздар, мотор жагына ойлонбоңуздар. Мен моторуна саткандан кийин моторго жооп берем жана доставка Кыргызстанга жетип барышына чейин эч кандай таза жетип, ага да жооп берем, эч кыжалат болбоңуздар. Ким ушул 4WD кызыккандар болсо, менин WhatsApp номериме байланыша бериңиздер. Ал эми биздин YouTube каналыбызды көргөндө жакшы класс басып, подписка кылып коюңуздар. Буюрса, кимге кандай машина керек болсо, жазыла бериңиздер. Биздин WhatsApp группалар бар, ошолорго да подписка кылып койсоңуздар болот, обзорлорду көрүп турсаңыздар болот. Сиздер менен Автосанча Кызматта, иншалла.